Саламатсыздарбы, эфирде ой бүгүн. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүнкү биз талкуулай турган тема билимдин сапатын ким билет аттуу тема болот. Биздин студиябыздын коноктору бар. Конокторубуз Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин орун басары Кудайберди Кожобеков мырза. Саламатсызбы? Жана ошондой эле билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун пиар адисти Чынара Батракеева айым. Саламатсыздар. Урматтуу коноктор, биз бүгүн темабыз айтып тургандай билим сапатын ким берет деп атадык. Ким билет деп. Ушул билимдин бүгүнкү сапаты, абалы кандай болууда? Ушул жөнүндө ой калчап көрөлүк. Анан алдыда мынакей көбүнчө ушул азыр окуу жылы аяктап баратканда бардыгы бүтүрүүчүлөрдүн ЖРТ деп айтабыз. Жалпы республикалык тестирлөө боюнча суроолорубуз бар. Ушул азырынча ушу мектептин бүтүрүүчүлөрүнө багыттап, анан жогорку окуу жайларына багыттап бир жалпы бир маалыматты уксак, кандай мынакей жылдын жаңырышы менен кандай иш аракеттер башталды. Сөздү Кудайберди агай сизден баштайлык. Рахмат, саламатсыздарбы? Биринчиден ушул сиз сөз кылган сапат маселеси албетте бүгүнкү күндө мындай актуалдуу, коомчулукта көп талкууланган тема болууда. Эми билим берүүнүн сапаты дегенде эң негизги жанагы ким билет деп атабыз. Бул жерде билим берүүгө, ошол сапаттуу билим берүүгө кызыктар тараптар деген түшүнүк бар да. Ошол сапаттуу билим алуу үчүн же билим берүү үчүн кимдер аракет жасаш керек? Ошол жердеги кызыктар, бардык кызыктар тараптардын биргелешкен аракети менен гана биз сапаттуу билим берүүгө жетишебиз да. Мисалы ошол эле мектептин деңгээлинен баштап жогорку окуу жайга чейин эң негизги кызыктар тарап катары ушул мамлекет, министрлик турган болсо, андан сырткары ошол ата-эне, балдардын өзү, окуучулар, студенттер дегендей, андан сырткары ошол бүтүрүүчүлөр барып иш менен ишке орношкон ошол иш берүүчүлөр деп коебуз. Жана башка ушул кишилердин, ушул топтордун, ушул кызыктар тараптардын жалпы комплекстүү аракети менен биз бүгүнкү рыноктун талабына ылайык кандайдыр бир билимдерди, көндүмдөрдү алышыбыз керек болуп атат да. Бүгүнкү күндө эми ошол сиз айтып кеткендей министрлик тарабынан жалпы эле ушул сапат маселесини өзүңүз белгилегендей ушундай бир комплексный мамиле башталды, комплекстүү түрдө. Бул деген сөз ошо мурункудан айырмаланып бүгүнкү күндө билим берүүнүн сапатын текшерүүчү индикаторлорго олуттуу өзгөрүүлөр кирди. Атап айта турган болсок, мурдакы ошол индикаторлордун бардыгы мындай бир сандык индикаторлорго багытталган болсо, бүгүнкү күндө ошолордун бардыгы кайра каралып чыгып, мына акыркы бекитилген индикаторлор ошол негизинен сапаттык индикаторлорго өзгөртүлдү да. Бул ошол мектептин деңгээлинде бардык мектептер бүгүнкү күндө ошол аккредитациядан өтө баштады. Ошол эле учурда жогорку окуу жайлар дагы ошол 17-жылдан баштап ошол көз карандысыз аккредитация институту кирди. Бул ошол кайсы бир бардык билим берүү мекемелериндеги болуп аткан билим берүүнүн сапатын, ошол берип аткан билими жөнүндөгү документтин сапатын кепилдөө үчүн алар ошол ар 5 жылда бир жолу аккредитациядан өтүп туруш керек. Бул жерде ошол айрыкча жогорку окуу жайларда аккредитациядан өтүү үчүн атайын көз карандысыз агенттиктер иштейт. Ал жерге ошол эч кимдин көз карандысыз эксперттердин катышуусу менен билим берүүнүн сапатын атайын интервью жолдору менен жана мен жогоруда атап кеткен кызыктар тараптардын пикирин эске алуу менен гана аныктап алганга мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Башкача айтканда, ар бир окуу жай өзүнүн билим берүү сапатын баягы өзү эле мактабастан ошол бүтүрүүчүлөрү жөнүндө ата-энелер, иш берүүчүлөр, ошол башка кызыктар тараптар пикир айтып, ошолордон сурап, ошолордун натыйжасында гана баягы аккредитациядан өтүү жыйынтыгы чыгарылат да. Аккредитациялансын, аккредитацияланбасын деген. Бул ушул бир чоң билим берүүнүн сапатын көзөмөлдөө боюнча чоң бир кадам деп айтсак болот. Албетте буга эми айрыкча мектептик билим берүүдө бүгүнкү күндө эми аракет кылып өтө башташты. Жогорку окуу жайлар ушу 20-жылга чейин акыркы жогорку окуу жай ушулардан өтүп чыгат.
Урматтуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз. Байланыш телефонубуз 0312 59 20 70. Биздин студиябызда конокторго суроолоруңуздар болсо узатсаңыздар болот. Кудайберди мырза, бул сиз азыр айтып атасыз, бүтүндөй системасын алмаштыруу, жаңылантуу депчи. Бирок ошол сиздер өзүн кайрадан жасап чыгуу үчүн, ошол бүтүндөй системаны өзгөртүү үчүн демек анда иштеп жаткан мугалимдерди, мектеп директорлорун бардыгын тең кайра бир сыйра билимин текшерип чыгуу деген сөздү айтып атасызбы? Жок, бул жерде жалпы ошол окуу жайдын ишмердүүлүгүнүн сапаты аныкталат да. Башкача айтканда, ошол ар бир мугалимдин, башка кызматкерлердин кошкон салымынын негизинде жалпы коюлган максатка, натыйжага жетип атабы, жетпей атабы дегенди текшерүүчү механизм. Кандайга кандай аракеттер көрүлөт? Атайын жобосу бар. Ошол жобого ылайык жанагы биринчи эле суроо ошол окуу жай ошол багыт боюнча кандай натыйжага жетиш керек, күтүлгөн натыйжа. Анан ошол натыйжага кандай кадамдар аркылуу жетип атасыңар деген суроо берилет дагы. Ошол жерге ар бири так жеткирген механизмин ынандырып түшүндүрүп бериш керек да. Бул жерде ошол эгерде көз карандысыз бир уюм барып текшергенден кийин, ал сөзсүз ошол окуу жайдын күчтүү жана алсыз жактарын тизмелейт. Ошол тизмелөө учурунда, мисалы үчүн, алсыз жактары деген тизменин ичинде тизмеге ылайык анан конкреттүү мындай бир тыянактар чыгарылат да. Демек, биринчи кемчилдик бул демек мугалимдердин сапаты начар экен. Экинчи кемчилдик бул материалдык техникалык база экен деген сыяктуу натыйжалар чыгып, анан ошого жараша тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Мектептин деңгээлинде эгерде экинчи жолу эгерде мектеп ошол аккредитациядан ийгиликтүү өтпөсө, бул мектептин директоруна түздөн түз чечим кабыл алынат алмаштыруу боюнча. Эмне үчүн көз карандысыз уюмдарга такалып атасыздар? Эмне үчүн министрлик өзү эле жасаса болбойт аны? Бул жерде мектептеги билим берүүдү министрлик эле жасап атат. Анан баштапкы орто кесиптик билим берүү деп коет. Аларды министрликтен да өтсө болот, андан сырткары көз карандысыз агентстволордон да өтсө болот да. Эми бүгүнкү күндө бүт дүйнөлүк тажрыйбада ушул көз карандысыз аккредитациялык агенттиктерден өтүү бул абдан мындай максаттуу, себеби ошол көз карандысыз агентстволор дагы өз кезегинде белгилүү дүйнөлүк ошондой сапатты текшерүүчү агенттиктердин тизмесине кирет да, биздин жобого ылайык. Эгерде ошол окуу жайды бүтүрүүчү баягы бүткөн документин алып барып ишке орношкон учурда, алар сурайт ошол кандай агенттиктен, ким аркылуу аккредитацияланган окуу жай деп. Ошол мезгилде эгерде Европада, дүйнөдө таанылган аккредитациялык агенттиктерден өткөн болсо, алардын ишке орношуусуна дагы жол ачылат да. Бул ошол биздин билим берүүдө экспорттоо, чет өлкөлүк студенттердин бизге келип окушу, же болбосо биздин бүтүрүүчүлөрдүн башка жака барып ишке орношуусу деген сыяктуу мындай бир келечектүү чоң жолдорго мындай бир багыт алабыз деген максатта болуп атат да. Экинчиден, кээ бир учурда ошол мамлекеттик орган өзү лицензия берип, өзү текшерген учурда кандайдыр деңгээлде кызыктар болот, мындай жакшы текшербей коюшу мүмкүн деген ойлор да көп болгон үчүн көбүнчө ошол көз карандысыз агенттиктер бүгүнкү күндө максаттуу болуп атат. Чынар айым Кудайберди агай айтып аткан жогорку окуу жайынын студенттеринин билим сапаты жөнүндө ошо сөз бар атпайбы? Анан ага биз мектептерден даярдап берип атабыз да окуучуларды. Эми ушу мектептердин бүтүрүүчүлөрүнүн ачык айтып көрсөңүз, жылдан жылга салыштырмалуу деле айтсак болот го. Кандай абалы, кандай болуп баратат? Биздин ошо ЖРТ жалпы республикалык тестирлөөбүз кандай натыйжа берип келатат? Бул тескерисинче биздин билимдүү, келечектүү окуучуларыбыздын жолун тосуп аткан жери жокпу? Анткени бизде коомчулукта азыр ар тараптуу ойлор айтылып атат. Аны дагы көрсөтүүбүздүн жүрүшүндө сөз кылабыз. Эгерде биз ушул жалпы республикалык тест жөнүндө айта турган болсок, негизи биринчиден эле ушу максаты жөнүндө айтсак да, эмне үчүн түзүлгөн бул тест? Жалпы республикалык тест 2002 жылы түзүлгөн. Ал учурда ушул жогорку окуу жайларга өтө оор болгон да, жөнөкөй капчыгы калың эмес. Атайын байланыштары, жанагындай тааныштары, билиштери жок адамдар үчүн окууга өтө эле оор, татаал учур болгон болчу.
ошол учурда ушул коррупцияны жоюу үчүн баардыгына тең бирдей шартты түзүш үчүн жалпы республикалык тест киргизилген. Ошондон бери мына биз 17 жолу өткөрдүк, 17-чи жолу өткөрдүк жалпы республикалык тестти. Анан негизи тесттин максаты бирөө гана. Бул жогорку окуу жайларда, кыргызстандык жогорку окуу жайларда окуй ала турган эң жөндөмдүү абитуриенттерди тандап алуу. Канчалык деңгээлде жалпы республикалык тест бул билимге мындай таасирин берет деген суроого мен айтат элем да, негизинен бул жөн гана ченөө бир курал. Ошол балдарды тандап алуу, иргеп алуу, мыкты балдарды тандап алуу куралы да. Ошол себептен анын андай таасир берүү деген максаты жок да. Бирок эгерде биз ушул 17 жылдык тажрыйбаны ала турган болсок, кайсы бир деңгээлде ушул мектептерди окутуп жаткан жана орто окуу жайларды кайсы бир жанагы ойлонууга багыт берүүгө, түшүнгөн нерсеси, окуган нерсесин жаттап гана билип калуу эмес, аларды турмушта пайдаланып кетүүгө багыттаган нерсе болду деп айтсам болот да. Бул тыянак эмнеден келип чыкты? Анткени себеби жалпы республикалык тесттен тышкары дагы бул биздин өлкөбүздө изилдөөлөр болуп отурат. Мисалы үчүн окуучулардын жетишкендиктерин улуттук деңгээлде баалоо деген изилдөө бар. Ал 4 жолу өткөрүлдү да, уже баскыч менен. Андан тышкары сиздер уккан, балким уккансыздар, ушул эл аралык PISA изилдөөсүнө да катышкан элек. Ошол учурда дагы именно ушул окуган окуучулардын ушул эки изилдөөнүн тең жыйынтыгында функционалдык сабаттуулугу жок. Окуган нерсесин жаттама айтып бере алат, а бирок кайрадан аны түшүнө албайт, турмушта пайдалана албайт деген тыянактар чыккан да. Ушул багытты кичине өзгөртүш үчүн жалпы республикалык тест жардам берди деп айтсам болот. Кечирим сурайм, байланыш бар экен, кабыл алалык. Алло. Алло. Угуп атабыз, сиз саламатсызбы? Саламат. Кайдан чалып атасыз? Аты жөнүңүз ким? Мен Кочкордон чалып атам. Угуп атабыз. Бул ушул берүүңөрдү көрүп, ушул Кочкордон чалып атам. Берүүңөрдү көрүп, мындай суроо берейин дедим эле. Угуп атабыз, бериңиз. Ушул билим сапатына туура карадыңар. Менин оюм мындай да, суроомдагы оюмдагы. Жанагы тест дегениңер аябай жакшы. Бул тест дагы кийинки күнү кичине коррупцияга айланып баратабы, аяк жактары чота бүдөмүк болуп калды да. Ушуну дагы мен суранарым, мындан да көбөтөр контролдоп бекем кылсаңыздар. Кандай себептен айтып атасыз коррупцияга байланып баратканын? Эми ушул жерде дагы эң биринчи тестте мен дагы өзүм көргөм, себеби колунда бар адамдардын балдары өтө албай, начар окугандар, жакшы окугандар өткөн да. Анан кийинки тесттер окубаган балдар өтүп, ошо окуучулар арасында кичине нааразы болуп атат да. Рахмат. Анан экинчи суроом. Бериңиз сурооңузду. Экинчи суроом ушул бул эми жашоодо адам үчүн баары эме кылып атат. Ушул мединститут менен мугалимдерди ушул заочный окутпай, очный окутсаңыздар. Анан аябай контролдоп ошого билими күчтүү тың балдарды алсаңар, эми балдар биздин келечегибиз да. Şu балдарды жакшылап окутуп. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Биринчи суроосуна көрөрмандыгыбыздын саналайым, сиз жооп бериңиз. Анан экинчи суроосуна Кудайберди агабыз жооп берсин. Чоң рахмат сиздин оюңуз үчүн. Жалпы республикалык тест чындыгында эле керек деп айтып кетти. Ушу жакшы нерсе экен деп. Анан эмне себептен ушул тагыраак билсек жакшы болот эле да. Анткени себеби балким башында ушул айтып атат, балким мурда жакшы окугандар өтчү эле, азыр уже жаман окугандар да аралашып кетти деп. Анан балким ошол жаман окуган балдар дагы бир максат коюп, уже түшүнүп, 17 жыл болду да кантсе дагы бир даярдыкка бир күч салып атышкандыр да, балким. Ушунун себептерин аныкташыбыз керек да. Анан мындай ал эми цифраларга биз келе турган болсок, анан негизи эми биздин эң эле чоң көрсөткүч ушул бул индикатор бири деп айтсак болот. Бул адамдардын дагы ушул директорлордун, мугалимдердин дагы өзүнүн ою бар.
бизге келип айтышат да. Анан жалпы эгерде цифраларды карай турсак дагы андай өтө мындай олуттуу өзгөрүүлөр жок. Акыркы жылдары наоборот ушул жалпы республикалык тесттин бул балким билим алууга жанагы ар бир үй бүлө мурда эгерде билим алуунун кереги жок, чет өлкөгө барып иштейсиң деген ушундай бир настроениялер менен иштеп жүрүп жашап жатышса балким, ал эми азыр билим алуу керек экен, окуш керек экенсиң, жалпы республикалык тестке даярдан деген дагы бир башкача бир тенденция пайда болду деп айтам да. Анан балким ошол себептенби акыркы 2 жылда жалпы республикалык тесттин орточо баллы бир аздан бир аз кичине жогорулап келе жатат да. Ошондуктан кайсы негизде мен үчүн да бул суроо болуп жатат. Эгерде конкреттүү бир фактылар бар болсо, мына бул жаман окуучу же окубайган же тапшырган эмес, анда бизге кайрылса биз өзүбүз аны изилдөө, иликтөө жүргүзөбүз. Дайбек агай, сиз экинчи суроосуна жооп берсеңиз. Биринчиге да кошумча кылып койгум келип атат. Мен байкашымча баягы кээ бир балдар өтүп кетип атат деп атпайбы? Жакшы балл алып. Менимче баягы мектептин балдарын ар түрдүү карайт эмеспи, мисалы үчүн. Анан жалпы республикалык тесттин өзгөчөлүгү баягы балдарды өз алдынча ой жүгүртүү, мындай бир аң сезими, ой жүгүртүүсү кандай ошого текшерген суроолор да. Анан кээ бир учурда баягы мектепте жакшы окуган, активдүү болушу мүмкүн, бирок бир жаттап окуган деген сыяктуу. Анан кээ бир жалкоораак балдар болушу мүмкүн, бирок ой жүгүртүүсү жакшы да. Ошондой учурларда кээде мен да угуп калам, ошол бул бала өтүп кетти деп. Ал негизи ал баланын дагы ой жүгүртүүсү жакшы болгон үчүн менимче өтүп атат да. Ошол жагын карашыбыз керек го дейм. Анан айтып аткан суроодун чындыгында мындай жүйөсү болушу мүмкүн, себеби педагогикалык багыттарга тилекке каршы баягы конкурс учурунда байкап атабыз. Жалпы республикалык тесттен мындай өтө жакшы балл алган балдар анча кызыкпаган учурлар көп кездешүүдө да. Мына акыркы жылдары бир аз оңолуп баратат. Чындыгында баягы мугалимдерге болгон кичине көңүл бурулуп башка боло баштагандан кийин кайсы бир убакыт мезгилге чейин ошол жалпы республикалык тесттен баягы босого балды эмдан араң өткөн балдар көбүнчө педагогикалык багыттарга тапшырып калган учурлар болду да. Ошон үчүн жогорку окуу жайларда дагы ошол балдардан жакшы мугалим чыгаруу деген өзгөчө проблеманы жаратты да. Себеби жана мен сөз кылган аккредитация мезгилинде дагы кайсы натыйжага жеткиресиз деген суроодон кийинки экинчи суроосу ошол жерге жеткириш үчүн сизге кандай балдар кабыл алыныш керек деген суроосу бар да. Бул эми ар бир жогорку окуу жай баягы жалпы республикалык тест менен кирген балдарды өздөрүнүн инструменттери менен өздөрүнүн баягы минималдык талаптарына текшерип көрүш керек. Ошол мезгилде бир аз кыйынчылыктар болуп атат, бирок азыр мындай бир комплекстүү карап атабыз. Кандай ошол мугалимдикке тапшырган балдарга мүмкүн кошумча бир социалдык жактан, бүтүрүүчүлөргө бир айылдагы жардам берүү сыяктуу жактар аркылуу кызыктыруу боюнча бир ойлонуп атабыз. Ал эми заочный окутпоо боюнча дагы маселелер аз көтөрүлүүдө, бирок педагогикалык багыттарга убагында ошол эч ким тапшырбай калып, көбүнчө ошол формада иштеткенче окутуп деген сыяктуу да жолдор менен жетиштик да, баягы кадрдын жетишпестигине. Бүгүнкү күндө мындай маселе жок. Азыр окутуунун бир заманбап жолдору пайда боло баштады. Мисалы, дүйнөлүк практикада окутуунун формасы деген түшүнүк жок. Электрондук окутуу деген түшүнүктөр кире баштады да. Мисалы үчүн даяр баягы бүт окутуучу материалдар даяр болсо, жалпы эле электрондук окутуу деп башка формаларын дагы пайдалансак болот. Ал эми медицина тармагында бүгүнкү күнгө чейин эч мындай сырттан окуу деген түшүнүк жок. Ал жерде только күндүздүгү бөлүмдө окуйт. Анан медициналык тармагына кызыккандар көп болгон үчүн жалпы республикалык тесттен дагы абдан жакшы балл алган балдар барып атат. Мына акыркы жылдарды салыштырып карап көрө турган болсок, ошон үчүн менимче медицина тармагында проблема жок. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасына түрткү болгон видео материал бар, ошону көрүп алып, анан сөзүбүздү улайлык. Президенттикке караштуу Мамлекеттик башкаруу академиясынын ректору Алмазбек Ахматалиев билим берүү тармагындагы бир катар кемчиликтерди белгилеп, сунушун айтты. Педагогтиктерге ортодон эң төмөн баа алгандар барат. Ошондо эң начар мектеп бүтүрүүчүсү педагогтикке өтөт. Начар окуучу, начар студент, начар мугалим деген төгөрөк системаны акыркы 25 жылда 5-6 жолу тегереттик. Мисалы, биология мугалими деген педагогтикти бүткөндөр же биологияны жакшы билбейт, же мугалимдик ыкмалар жөнүндө эч түшүнүгү жок. Албетте, педагогтиктеринде абдан жакшы студенттер кездешет, бирок бул өтө сейрек. Ушундан уламкы сунушум биринчиден педагогикалык адистиктерди университеттерде жоюш керек. Экинчиден, биринчи бакалавр деңгээлинде тек гана биологтордун өзүн даярдайт.
даярдаш керек. Үчүнчүдөн ошол биялыктын же химик жана башка 1 жылдык магистратурада мугалимдерди, педагогду даярдаш керек. Ушундай системаны талкуулап көрөлү. Президенттикке караштуу Мамлекеттик башкаруу академиясынын ректору Алмазбек Ахматалиев мырзанын сунушу менен таанышсыздарбы? Бүгүн окудуңуздарбы? Азыр угуздук. Кудайберди агай, кандай карайсыздар? Бул туура эле албетте бул биринчиден эми кайдыгер эмес сунуш берген кишилерге биз дайым ыраазычылык билдиришибиз керек. Кандай гана конструктивдүү сунуш болсо биз аны талкуулап, эгерде бир жакшы жагы болсо аны аракет кылышыбыз керек. Мен эми негизиден ошол айта турган болсок, биз азыр ошол кабыл алгандан кийин мындай максат педагогикалык багытты даярдап аткан жогорку окуу жайлар бизге ушундай төмөн балл алган балдар келди деген шылтоо менен аларды начар бүтүрүүчү кылып даярдаганга акысы жок да. Алар кабыл алынган балдардын ошол чыныгы баягы күтүлгөн натыйжага жеткирүү бул жогорку окуу жайлардын тапшырмасы болот. Албетте баягы бир мезгилде ошол азыркы мектепте иштеп аткан көпчүлүк мугалимдер жалпы республикалык тест чыга элек мезгилде тапшырган же болбосо кайсы бир мезгилге чейин сырттан окуу формасында жалпы республикалык тест пайдаланылбаган учурлар болгон. Азыр көпчүлүк мектептерде баягы бизге сөз тийгизип аткан көпчүлүк мугалимдер ошол мезгилдеги бүтүрүүчү мугалимдер болушу дагы мүмкүн да. Ал эми мына акыркы жылдардагы аракет ушул маселелердин бардыгын ордуга кое турган чоң кадам деп айтсак болот. Себеби көп системаны өзгөртүп, кайсы бир башкача нерсени киргизгенден көрө мен ойлойм даже ошол иштеп аткан системаны бир жакшы жолго койгонубуз дагы күчтөнткөн дагы максатка ылайыктуу болушу мүмкүн. Себеби жана мен айтып кеткендей ошол кээде мындай шылтоо болот да, жалпы республикалык тесттен кабыл алынды болду дегендейчи, мисалы жогорку окуу жайларга деле сунуш кылат элем. Алар сөзсүз ар бир жогорку окуу жайдын жанагы бүтүргөндөгү кайсыл деңгээлге жеткире турган болсо бүтүрүүчүлөрүн ошол деңгээлге жеткириш үчүн биринчи баштаган босогодон аттаган балдар кандай натыйжа менен болуш керек, ушуну текшере турган ар биринин индикаторлору, текшерүүчү материалдары болуш керек да. Мына жалпы республикалык тесттен кимдир бирөө 110 балл алып кириши мүмкүн, кимдир бирөө 200 балл алып кириши мүмкүн, бирок биздин инструмент менен текшерген мезгилде төмөнкүдөй натыйжа берди деп анан ошого жараша чечимдер кабыл алыныш керек. Биздин бүгүнкү билим берүү стандарттарында толук мүмкүнчүлүк бар. Эгерде
мисалы кайсы бир кирген балдарда тил жагынан баягы мисалы алар койгон талапкан төмөнүрөөк деңгээлде келип калган балдарды кошумча окута турган же болбосо кошумча предметтерди киргизе турган мүмкүнчүлүктөр толук каралган да. Бул эми ошол жанагы эле кызыктар тараптар деп атпайбызбы? Бүгүнкү күндө мектептер, мектептин директорлору, районолор ошол педагогикалык жогорку окуу жайларга ачык сунуштарды бериш керек. Сиздерден бүтүрүүчү мондой талаптарга жооп бербейт деген сыяктуу. Ошого жараша жогорку окуу жайлар чечим кабыл алса, менимче ушул багытта алдыга жылабыз. Кечирим сурайм агай, бизде телефон чалуу бар, кабыл алалык. Алло. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен Аксу районунан чалып атам. Өзүм мугалиммин. Билим сапатын ким билет деген суроого карата мен ушундай нааразычылык менен айтар сөзүм бар да. Себеби билим сапаты мына ар бир студенттин билим сапаты. Биз мектепте баардыгы жакшы окуса дейбиз. Ал эми билим сапаты мен институттардан, университеттерден бузулуп атат деп ойлойм. Мына ошол жактарда эгерде коррупцияны жоюуга мүмкүнбү? Жой алышабы? Кантип билбейт ошол студенттен акча алып атканын. Студенттер сессия сайын акчаларын билишет экен. Менин сынып чыгагым келип атат. Ушуга жооп берише алабы? Рахмат. Сизге багытталды го суроо. Эми албетте бул мындай көрүнүштөр жөнүндө дайым айтылып жүрөт. Эгерде конкреттүү бир факт боюнча болсо дагы жакшы болмок, берсе. Эми мен жалпы мындай жооп берет элем да. Ошол негативдүү көрүнүштөр, студенттин окугусу келбегендиги, мугалимдин толук окутпай туруп ар түрдүү жолдор менен баа коюп коюшунун баардыгы жалпы ошол окуй турган балдарга, окуткан мугалимдерге коюлган талаптын так болбой калгандыгында да. Мисалы үчүн биз эгерде ошол бакалавр деңгээлин окуп бүткөн бүтүрүүчү мондой жөндөмдөргө ээ болуш керек деген так тизмебиз бар болгон болсо, ошодон улам анан мугалимге конкреттүү тапшырма коюлат да. Мугалимге демек сен ушул 25 баланы мондой натыйжага жеткиришиң керек деген так тапшырма коюлса, ал баягындай бир башка жолдорго кетпестен ошол студенттин алдында ошолдай бир келишимдерди түзүп, ошонун негизинде алып барганга шарт түзүлөт эле. Мен бул аккредитацияга басым жасап атканым негизгиси ошол да. Бул эми канча жылдан бери келаткан ошондой негативдүү көрүнүштөрдү жолун буа турган бир комплекстүү иш-чара деп ойлойм да. Анан эгерде студент жанагы эле кызыктар тарап деп атпайбызбы? Мисалы кимдир бирөө ата-эне, кимдир бирөө бүтүрүүчү, кимдир бирөө ошол жерде окуп аткан студент ошол жанагы аккредитация мезгилинде ушуга окшогон так маалыматтарды берсе, менимче бул өздөн өзү жолго коюла турган маселе. Рахмат. Бизде билим берүү тармагы боюнча эксперт болуп жүргөн Асылбек Жодонбеков мырза байланышка чыгып атат. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Азамат мырза? Саламатчылык. Асылбек мырза, өзүңүз байкап аткандай, азыр суроо берген көрөрманыбыз менен билим берүү министринин орун басары Кудайберди Гапаралиевичтин ортосунда мындай суроо туулуп калды. Окуучу билим берүүнү сапаты мектептен болуп атабы же жогорку окуу жайдан болуп атабы деген. Сиз кандай ойлойсуз? Билим берүү, билимдин сапаты мектептен көз карандыбы же жогорку окуу жайынданбы? Эми бул суроо ошо биз эс тарткандан бери эле, балким андан мурун дагы болуп келгендир, бирок эс тарткандан бери ушу угуп келатабыз да. Университет, мектепти начар болуп кетти, студенттердин аябай сапаты начар келип атат деп айтышат. Ал эми ошол эле мезгилде мектеп университеттерге разы болбой, университеттеги сапаттын төмөндүгүн айтат да. Бул бүгүнкү күндө комплекстүү ошол билим берүү тармагы реформага муктаж экендигин, дагы бир сапатка умтулуш керек экендигин айтат да. Бул баягы бүгүн бир жактуу же университеттер начар, мектепте начар деген болбойт. Эки тарап тең, университеттерде дагы, мектепте дагы бүгүн кескин бир реформалык аракеттерди кылуу талап кылайык. Бизге байланышта телефон чалуу бар. Алло. Алло, саламатсызбы? Салам алейкумдер. Угуп атабыз, сиз аты жөнүңүздү айттыңыз, кайдан чалып атасыз? Эң алыскы Тогуштар районунан чалып атам. Фамилиям Токтожумай Урмат Ахматбекович. Суроо бериңиз. Мен ушул өзүм меценатмын. Канча бир жылдардан 2015 жылдан бери ушул билим берүү тармагына демөөрчүлүк кылып келем.
мен ушул жанагы тест деп атпайбы, бул тест аябай жакшы нерсе. Биз эң алыска Тоғыз Чор району, эң алыска Абдөләме району болгондуктан бизде билим сапаты Кудай буйрса жакшы болуп атат. Мен дагы ушул Кудай берди байкеге дагы өзүмдүн энемде калып элемди айтып кетет элем да. Мен өзүм ушу меценат болгондуктан ушу билим берүү тармагына аябай көңүл берем. Ушул бизде өспүрүмдөр үйү жок, дос деп коет. Ошол зданияны салдырганга ушул өзүм демеушчүлүк кылып өздүк салым деп коет экен. Ошол 5 миллион сомун өздүк салым кошуп кеткен, мен өзүм ошол өздүк салым кылып кошоюн деп мектеп курганга аракет кылып атам. Ушул Кудай берди байке дагы аябай салым кошуп атат. Ушу Кудай берди байкенин ишине ийгилик болсун, ден соолугу чың болсун. Кудай буйрса бул билим берүү жагындагы ушу жамандап тескей берилиш керек. Буларга дагы ушу мугалимге болобу, башка министрлик болобу, буларга да карапайым эл атына жардам бериш керек да. Мен ушу Кудай берди байкеге кааларым ишине ийгилик болсун, эл үчүн кызмат кылып жүрө берсин демекчимин. Рахмат. Сизге окшогон ушу билим тармагына салым кошкон меценаттарыбыз көп болсун. Биздин ушу карманарыбыз, тутунганыбыз улуттун, мамлекеттин карманган ушу билимде болуп атпайбы? Анан биздин көйгөйүбүз дагы болгон ой сезимибиздин баары билимге салганыбыз ушунда болуп атат. Чын арайым ОРТ жалпы республикалык тестирлөөнүн натыйжасы менен окуучу студент болуп калды. Алмазбек агабыз айтып атат, ошол начар тестирлөөдө начар балл топтогондор, өтө албай калгандардын баары тең ушу мугалимдик кесипке, ошо биология, химия ошолорду санап атпайбы? Биологдорду мисал кылып келтирип атат. Анан ошол начар келген окуучу начар кайра мугалим болуп чыгып калып атат, андан аркысына доо кетип атат деген маселе көтөрүп ататпы? Сиз кошуласызбы? Канчалык деңгээлде ушул агабыз көйгөйдү көтөрүп атат? Мен кошулам бул ойго, анткени себеби чындыгында эле ушундай бир замкнутый круг болуп келген да. Балким азыр дагы бар, анан чогулап ушул бир чынжырда бошонуу бир жолдорун издеп табышыбыз керек да. Анткени себеби эгерде биз ушул жалпы республикалык тест өткөндөн кийин ар жылы биз атайын ушул тесттин жыйынтыгы боюнча жана жогорку окуу жайларга кабыл алгандардын цифраларын бүт баарын тең чыгарып, отчетторду чыгарабыз дагы. Алардын баардыгы тең ушу биздин сайтта илинип турат. Алардын баардыгын тең ар бир окуу жайга жеткизебиз. Ошол отчетторду биз карай турган болсок, чынында эле педагогикалык адистиктерге эң эле төмөн арасында бир өзүнчө бир исключение болуп кетет. Балким жакшы балл менен барган адамдар 1-2 эле балдар да. Бирок негизинен төмөнүрөөк болгон ситуация болгон да. Акыркы жылдары ушул мугалимдерге көңүл буруп, мугалимдердин айлык майнасын көтөрүп, ушинткен өзгөрүүлөр болгондон кийин дагы ушу жаштарыбыз дагы ал жака башка бир өңүттө бара баштады деп айтсак болот да. Бирок мен ушул жерден жана кошумча Алмазбек агайдын оюна дагы бир кошумча айтат элем да. Ушу канчалык деңгээлде бизде азыр жогорку окуу жайларда окутуу методикалык жана кафедралар бар. Ошолор канчалык деңгээлде азыр жакшы берилип жатат. Сен өзүң мыкты биолог боло аласың, балким адам, мыкты химик боло аласың, бирок ошону окуучуларга жеткизип берүү бул өзүнчө эле искусство, бул өзүнчө бардык адамга берилген нерсе эмес да. Ошондуктан ушул багытта бир ишти күчөтсөк, балким ошондо биз окутуу мугалимдердин сапаты дагы ошондо биз бир башка бир нукка өтөт беле деген ойда. Мындай албетте биз баягы талкуу азыркы айтылып аткан сунуштар туура. Мен мындай ойлойт элем да, бүгүнкү күндө бир жалпы принципиалдуу чоң маселеден башташыбыз керек болуп атат да. Бул биздин мына бүгүнкү шартта, бүгүнкү мына рынок экономикасы шартында мурда эми баягы биз көбүнчө союздагы баягы пландуу экономикадан бүгүнкү шартка мындай бир икемдүү өтө албай кыйналып аткандай мен байкап атам да. Анткени мурунку бүтүрүүчүлөр ошол бир эле педагогикалык эмес, бардык тармактагы бүтүрүүчүлөр бүткөндө ким болуш керек, колунан эмне келе турган киши болуш керек деген так жазылуу болгон да. Анан бул пландуу экономикада ал эч качан өзгөргөн эмес. Мисалы бир багытты бүткөн бала ошол пенсиялык куракка жеткенге чейин ошол ишин жасап кете берген. Ал эми бүгүнкү мына рынок шартында жогорку окуу жайлар үчүн
жалпы эле биздин республика үчүн эң татаал маселе ошол биздин окуткан биринчиден ошол бардык деңгээлдер ошол эле бакалавриат жөнүндө сөз кылып атат, магистратура жөнүндө сөз кылып атат. Ушул бакалавриаттын натыйжасы ким болот, кандай киши болот? Ал педагог болобу, башка багыт болобу, каалаган киши карап окуп, бул мондой деңгээлдеги киши болот экен дегенди жазышыбыз керек болуп атат да. Бул баягы квалификациялык требование деп айтып жүрөбүз. Жалпы мурдагы жогорку билими болуш керек деген квалификациялык требованиялердин баардыгын кайра карап, мына рынок шартына ылайык конкреттүү колунан мынау иштерди жасоо келет деген менен жазып чыгыш керек болуп атат да. Бул үчүн мына дүйнөлүк практиканы карай турган болсок, ошол бүт Европа, Россия, Казакстан бүгүнкү күндө жалпы улуттук квалификациялык системасын кайрадан карап чыкты. Биз мына ушул күндөрү жогорку кеңеште мыйзам долбоору талкууланып атат депутаттардын жардамы менен. Бизде ошол мыйзамга жалпы улуттук квалификациялык система, квалификациялык рамка, профессионалдык стандарт деген түшүнүктөр кирип атат да. Бул эмнени билдирет? Эгер ушул түшүнүктөр кирип калса, биз баягы мектептен баштап биздин жогорку билим, ошол эле бакалавриат, магистратура, жанагы ученый степендердин баардыгыны кайрадан тизип чыгып, ошонун ар биринин натыйжасын жазып чыгыш керек болуп атат да. Анан ошолдон улам анан тармактык деп коет, жанагы отраслевой рамкалар. Мисалы мугалимдик педагогикалык тармакта мугалимдин стандарты кандай болуш керек? Мисалы мектептин мугалиминин стандарты, профессионалдык стандарты төмөнкү деп туруп, ошол жерде так жазылышкан болуш керек да. Мондой 5-10 натыйжасы бар киши биз мугалим деп эсептейбиз деген сыяктуу. Вот ошол профессионал бекилгенден кийин анан биз жанагы Алмаз агай айткандай сунуштарды талкуулашыбыз керек болуп атат да. Мисалы ошол биз азыр начар болуп атат деп жалпы айтып атабыз, бирок моундай талаптарга жооп бериш керек эле, ушунун жарымына жооп бербей атат же толук жооп бербей атат деген документибиз жок болуп атат да. Вот ошондо анан биз бардык сунуштарды эске алып, эмне үчүн жетпей атат, мүмкүн биздин структурабыз туура эместир, мүмкүн технология, чынар эжек айткандай окутуу методикасы жетишпей аткандыр деген себептердин баардыгы ошодон ылдыйга карап түшүш керек болуп атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр биздин кетип бараткан багытыбыз эң туура. Биз жалпы ошол комплекстүү түрдө улуттук квалификациялык системаны кайра карап чыгып, ошол бүт иш берүүчүлөр, бул жерде эмгек министрлиги дагы кошулат, мамлекеттик иш кызмат болобу же болбосо башка жеке кызмат болобу, ар бир кызматтын ошол профессионалдык стандарттарын так жазып алсак, анан билим берүү деген, образование деген бул заказды аткаруучу болуш керек да. Биз азыр мен жана кызыктар тараптар деп бекер айтпай атам да, бул биринчи кызыктар тараптар ошол иш берүүчүлөр болуш керек. Бизге мынау кызмат орунга мондой стандарттагы киши керек деп образованияга айтса, анан образование олтуруп, демек мен ушул заказды аткаруу үчүн мен төмөнгүдөй саат мынау предметти окутушум керек деген билим берүү стандартын даярдаш керек да. Биз ошол ортодо жанагы профессионалдык стандарт деген иш берүүчүдөн келген документ жоктон улам бүгүнкү проблемаларды ошол талкуулап бүтө албай атабыз да, чынын айтканда. Темага ылайык сурамжылоо бар, ошону көрүп алалык. Мектептердеги жана жогорку окуу жайлардагы билим берүүнүн сапатын кандай баалайсыз? Начар. Мисалы? Мен айылдан келгенмин, айылдагы балдарды мугалимдер жетишпейт. Кружоктор уюштурулбайт. Балдарын билим алыш үчүн ар бир ата-эне ар жака чуркап атат да. Бирөө лицейге берейин, бирөө шаарга апарайын, бирөө тияка апарайын дейт. Чындыгында биздин учурда айылдагы мектептер эң алдыңкы мектептер болгон. Мисалы мен ошол айылдан эле окуп, жогорку билим алып, 70ке чейин иштедим. Тагы айтканда, мисалы мен жооп берип жатсам да, мен азыр бош эмесмин, сабактан кийин анан обедтен кийин келгиле деп кетип калат да. Ошондо түшүнсөк болот да. Канчалык суроону билип туруп, ошол суроого дайым болуп турсаң да ушинткен мугалимдерди көрдүм. Кээ бир мугалимдер өзүнүн чын ниетинен эле чыгарып берет экен, алар да билсе болот, ар бир арасында ар кандай балдар бар экен да. Мектептеги жанагы жогорку окуу жайындагыларды эсимде. Мектептегилерге Кудайга шүгүр. Менимче ойлойм, мугалимдер азыркы билимдүү эле болуш керек. Мугалимдер жакшы эле сабаттуу, билимдүү, жакшы эле сабак беришет менимче. Азыркы жаңы бүткөн жаштар жакшы эле компьютерди билет, баары билимдүү, илимдүү, ар тараптуу билимдүү мен деп ойлойм. Анткени азыркы заман өзү ошого алып баратат да. Ар тараптуу билимдүү болбогон адам менимче сабак бере албайт.
сабак бериши мүмкүн да эмес. Себеби окуучулар андан күчтүү. Окуучулардын билими азыр мугалимдердин билими менен тең десем жаңылышпайм да. Жакшы эле. Аябай начар деп баалайм. Мисалы эмнеге? Азыркы балдар окубайт эле иштеп жүрүшпөйбү? Эч кимиси окубайт. Мугалимдер талап кылбайт. Илгери биз окуучубуз, мисалы үчүн заочно окуган знания менен дагы ошол менен да теңештиргенге болбойт да. Мен өзүм бухгалтер болуп иштейм, мага практиканттар келет да. Билимдери аябай начар. Билбейм мугалимдер эмнени окутуп атат. Мектептердеги жана жогорку окуу жайдагы билим берүүнүн сапаты азыркы учурда өтө жакшы десем болот. Мисалы үчүн азыр жогорку окуу жайлардан мектептеги айырмаланыштуу. Мектепте берген тапшырманы бермейинче бааны жаман деле окуйт же ошол сыяктуу да. Жогорку окуу жайда өзүң кандай десем, өзүң билгиң келет экен да, мугалимдер да өзгөчө подход берет экен. Бизде байланышта Сапат билүү берүү мекемесинин башкы директору Нурлан Кудайбердиев мырза бар. Саламатсызбы? Нурлан мырза. Саламатсызбы? Биздеги билим берүү сапаты боюнча сөз кылып атабыз. Сиздердин мекеме бүтүрүүчүлөрдү кандай негизде даярдап жатат жогорку окуу жайларына өткөрүүгө? Жогорку окуу жайларына дээрлиги сиздердики дүйнөлүк окуу жайларга да өтүп атат. Айтып бериңизчи. Саламатсыздарбы? Жакшы актуалдуу тема экен. Жогорку окуу жайларга биз көп жылдан бери эле системдүү түрдө даярдайбыз. Бул баарына билгилүү. Бирок бир негизги нерсени айтып кетиш керек. Негизи эле ошол акыркы 5-6 жылдан бери мамлекетибизде ошо англис тилге болгон кызыгуу, ошо шарттар түзүлгөн, ошо программалардын, окуу программалардын министрлик тарабынан иштеп чыгылышы, башталгыч мектептерде дагы ошо англис тилге көңүл бурулушу негизи калкта англис тилге болгон мамилени абдан жакшы багытта өзгөрттү. Ошол эле баягы саясатка жараша биз Сапат билим берүү мекемесинде жакшы ошо чет элге даярдай турган кадрлар менен иштейбиз. Биринчи очередь ошо кадрлардын салымы, экинчи ошо эл аралык сынактар бар, SAT, IELTS, TOEFL сыяктуу. Ошолорго даярдаган кесипкөй ошол эл аралык деңгээлдеги мугалимдер биздин мекемеде иштешет. Негизи бир 3 жылга жакын балдарыбызды жогорку окуу жайга даярдайбыз. 9-класстан баштап эле college counseling деген системабыз бар. Ошол жерде ар бир балага жеке подход кылып, ошол кайсыл анкеталар жүргүзүлүп, кайсыл кесипке даярдаса болот, кандай жыйынтык чыгат деп туруп, ар бир мектепте бир штат ачылган. Ошол бүтүрүүчүлөрдү жогорку окуу жайга даярдаган өзүнчө бир специалист болот. Азыркы кезде былтыркы статистиканы айтып көрсөк, 700дөй бала бүтүрдү бизден. Анын 300гө жакыны чет элдеги жогорку окуу жайларга тапшырды. 40га жакыны дүйнөдөгү эң мыкты топ 100 деген университеттерге өттү, бюджетный формада. Анан дагы жакшы нерсе, мына Бишкек шаарында, Ош чоң шаарларда жогорку окуу жайга даярдаган жеке менчик курстардын ачылышы, мисалы бир эле чет элге эмес, мына ОРТга даярдаганда көп курстар ачылып атат. Булардын баардыгы мен ойлойм ошол билим берүү министрлигине, биздин негизи мамлекеттеги окуу жайлардын балдарга ошо окуганга шарт түзүлүп атат да. Мисалы Америка элчилигинин ар бир областта American Corners деп жакшына ошо шарттар түзүлүп, ал жерде SAT, IELTS курстар үйрөтүлүп атат. Ушундай жагдайлардын жаратылышы балдарга ошол жакшы стимул болуп атат. Мен ойлойм, бир акыркы келип аткан 3-4 жылдын ичинде ошол Сапат билим берүү мекемесинин дээрлик 50%дан жогорусу мыкты дүйнөнүн университеттерине тапшыра алат. Ошол эле нерсени буйруса ошол Кыргызстандын баардык мектептерине жайылтканга баардыгыбыз аракет жасашыбыз керек. Нурлан мырза, байланышка чыкканыңызга рахмат. Рахмат. Сизге рахмат. Нурлан мырза азыр айтып атпайбы, ушул эле ушулардын практикасынан өткөн системаны ушу Кыргызстандын баардык мектептерине жайылтсак деген оюн айтып атат. Ушул канчалык негиздүү?
Нурлан агай. Мен ойлойм, албетте ушул бардык ушул билим берүү, сапат билим берүү мекемеси дагы ушул сыяктуу жеке мектептерде, мамлекеттик мектептерде дагы ушундай ар түрдүү жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөткөн учурлар дагы абдан көп кездешет. Ошол эле учурда баягы алыскы, айрыкча алыскы райондордо мындай бир начар көрсөткүч берген учурлар да бар. Булардын бардыгыны биз быйыл ошол жана мен белгилеп кеткен аккредитациянын жыйынтыктоочу коллегияда ошол атайын ошол бардык мектептердин жакшы тажрыйбаларын чогултуп, ал эми кемчилдиктерди өзүнчө чогултуп туруп, ошонун үстүнөн иштөө үчүн сунуштар берилди да. Мисалы үчүн ошол эле ар бир мектептин деңгээлинде ушул азыркы Нурлан белгилеген маселелердин үстүндө иш алып барылса, бул мындай бир эч кыйынчылыкты деле туудурбайт да менимче. Эгерде ошол иш алып баруу үчүн мисалы бизге кандайдыр деңгээлде албетте материал техникалык база же бир башка жардам керек болсо, ошол жергиликтүү деңгээлде аракет кылып, жергиликтүү деңгээлде ошол райондук, областтык, республикалык деңгээлге чейин сунуш беришсе, бул министрлик бүгүнкү күндө даяр да бардык реформага, бардык аракетти кол кабыш кылып, колдоп неметкенге. Эми албетте бизде негизинен ушундай бир жакшы натыйжага жетүү үчүн ар бир мектептин деңгээлинен баштап республикалык деңгээлге чейин комплекстүү аракет болуш керек болуп атат да. Тилекке каршы кээ бир учурларда ошол мектептин деңгээлинде ушул аккредитация учурунда көп байкалып атат. Мындай бир кош көңүл мамиле кылган, жергиликтүү бийликтердин деңгээлинде кош көңүл мамиле кылган учурлар дагы жок эмес да. Бул эми албетте баягы мен жогоруда белгилеген эң негизги кызыктар тарап ушул жергиликтүү бийлик, мектеп, ата-эне болуш керек. Ошолордун бардыгынын комплекстүү иш аракети боло турган болсо, бизде алдыга жылганга абдан чоң мүмкүнчүлүктөр бар деп ойлойм да. Телефонду алып. Алло. Алло, суроо берейин дедим эле. Бериңиз, аты жөнүңүздү айтыңыз, кайдан чалып атасыз? Эркин Кочкордон. Бериңиз. Сурооңузду бериңиз. Мен могу мырзага суроо берейин дедим эле, билим сапаты боюнча жана аккредитация боюнча айтып атпайбы? Аккредитация аябай мыкты болуп атат. Мектептерде билим сапатын көтөрүп атат. Угатабыз, айтыңыз. Анан менен көп тааныштарым бар мугалим Орустен. Өткөндө ушул аккредитацияга даярданып атабыз, укмуш даярданып атабыз деген. Анан кийин уксам эле, ой, анын деле болбогон экен, 1000 сомдон чогултуп беректи, 1000 сомдон чогултуп эле министрликте алпак берип койду эле. Баарыбыз эле өтүп кеттик дейт, анан бул кандай түшүнсөк болот. Кайсы мектепте так эле айтпайсыздарбы? Аны айта албайт экенбиз, анткени директор аларды коркутуп тур да. Чалчы болсоңор, айтчы болсоңор, биринчи выговор берип туруп, анан жумуштан бошотуп алам деген экен да. Рахмат сизге. Эми сиздикиндей суроолор жалпы үстүнөн көп эле айтылып жүрөт. Эми бардык эле мектептердин эмеси боюнча. Албетте бул мындай бир биринчиден конкреттүү биздин кемчилдигибиз, ушул көрөрманыбыз дагы мен айтып кетет элем, айта албаганыбызда да. Мисалы үчүн эмне үчүн могул мектеп, могулундай деп айтпайт. Экинчиден ошол эле жердеги жергиликтүү мектептин ичиден баштап ошол тегерегиндегидин бардыгынын кайдыгерлиги. Мисалы үчүн коркот айтпайт. Эмне үчүн? Себеби ошол мугалим дагы ошол эң жаман мугалимден ашып түшпөйт. Баягы тилекке каршы ачык айтыш керек. Бири-бириге окшош деп айтсак болот да. Анан албетте ал направление, ал ошол мисалы үчүн Кочкордогу окуя бизге кабар жетпей калып атат да. Мисалы үчүн бизде ошол аккредитация учурунда мына улуттук тестирлөө борбору барып тест алып келет. Бул жерде талаптары жанагы коюлган критерийлер деп коебуз го, ошол мектептин миссиясынан баштап ар бир жасаган иши жөнүндө абдан мындай бир жесткий талаптар коюлган. Албетте бүгүнкү күндө биз баягы мектептерге мамлекет милдеттүү болгон үчүн биринчи жылдары катуу, өтө катуу мамиле кылганга дагы кол барбады, чынын айткандачы. Бирок бул комплекстүү кийинки учурларда, кийинки текшерүүлөр учурунда сөзсүз кол жетет. Мен бир гана сунушум, суранычым бар эле, ушундай нерселерге эч качан сыртынан карап кайдыгер болуп отурбастан, ошол жергиликтүү деңгээлде ар бир ата-эне, ар бир мугалим, уккан киши тиешелүү жетекчилерге айтыш керек.
эгерде өздөрү ошентип жашырып ошентип отура бере турган болсо, албетте кайра эле келип жалпы республикалык тесттин жыйынтыгы начар болот. Кайра эле ошол мугалимдердин билиминин сапаты жогорулабайт. Аягында ошол биздин жаш жеткинчектер жакшы билим албаганга өбөлгө түзүп коюп атышат да. Ошон үчүн мен дагы бир жолу суранат элем, мындай фактыларды так айтып, же болбосо мындай аксакал киши катары ошол жергиликтүү бийликтерде бул теманы талкуулатыш керек. Чынар айым, быйылкы жалпы республикалык тестирлөө кандай өзгөчөлүгү менен өтөт? Качан башталат? Кандай болот? Кандай жаңылыктар бар? Жалпы республикалык тест быйылкы жылы ушул биз 2 жыл мурун утуп алган тендердин жыйынтыгы менен өткөрүлөт. Бул быйылкы акыркы жылы, 3-чү жылда. Ошол себептен олуттуу өзгөрүүлөр болбойт деп айтсак болот. Албетте, эгерде биз тапшырмаларга келе турган болсок, тапшырмалар өзгөрөт. Ал жылдан жылга өзгөрүп турган нерселер. Албетте, биз коопсуздук боюнча анткени жаңы дагы бир иш-аракеттерди, тесттин жашырындуулугу боюнча, купуялуулугу боюнча дагы бир жаңы кадамдарды жасап жатабыз. Анткени себеби азыркы учурда ушул технологиялар, илим өтө өнүккөн учурда кандай бир модельдеги жаңы техникалар чыгып жатат, анын бүт баарын тең ушул тесттин коопсуздугуна таасир эте турган нерселер экен. Ошол боюнча да иштеп жатабыз. Бирок негизинен айтканда тесттин максаты, тесттин түзүлүшү, философиясы бардыгы тең ушул мурдагыдай эле болот. Тапшырмалар сөзсүз түрдө өзгөрөт. Даярдануу үчүн азыркы учурда ушул колдонмолор түзүлгөн. Биздин 3W Testing KG сайтында көп ресурстар бар даярдануу боюнча. Бул жерде колдонмолор дагы, онлайн тест дагы бар, видео сабактар да бар. Ошолорду бүт баарын тең көрүп даярданса болот да. Олуттуу өзгөрүүлөр жок. Бирок ушул жерден айтып кетиш керек, кабыл алуу процесси боюнча, кабыл алуу процесси боюнча ушул жараянына кичине өзгөрүүлөр киргизилип жатат. Бул жалпы республикалык тесттин тапшырышына негизи таасир этпейт. Бирок кабыл жогорку окуу жайга тапшырып жаткан учурда таасир этет. Анткени себеби ушул акыркы убакта ушул көп эле аз эле убакыт болду. Билим берүү жана илим министрлигинин буйругу чыкты. Ошол буйругуна ылайык жогорку окуу жайга өтүп жаткан адамдар жалпы республикалык тесттин сертификатынан тышкары колунда кыргыз тесттин кыргыз тилинен тапшырган сертификаты болуш керек. Ушул талапты аткаргандар артыкчылыкка ээ болот да, кабыл алып жатканда. Урматтуу коноктор, тилекке каршы биздинге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн билим сапатын ким билет аттуу теманын алдында талкуу уюштурдук. Талкууну Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин орун басары Кудайберди Кожобаев мырза менен билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун пиар адиси Чынара Батыракеева айым болду. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар. власти. Дальше я уберу все, Вань. Своего рода заработная плата будет выплачиваться родителям детей граница. с ограниченными возможностями здоровья. Нет? Вот так. Ну как всегда? Нормально.
Минсоцразвитие уже готов соответствующий Вот этот нет, документ. С это да. февраля начнутся первые выплаты. Этот Цель нет. новой Вот социальной этот услуги – конкретно поддержка светит. тех, кто не имеет возможности работать, а Вот значит этот прям лишается конкретно гарантий на пенсионное и медицинское страхование. Вот этот. Пятый канал продолжает рассказывать о соотечественниках. Пятый канал продолжает Но рассказывать все участники о сошлись в одном, что Кыргызстан в оказавшихся очень сложной невыгодном жизненной положении. ситуации. Сегодня наши Рекордное количество корреспонденты денег поступило в казну от посетили государственной Миринскую таможенной Байкузы. Мирин службы. страдает По от итогам тяжелого прошлого года заболевания. в Она теряет республиканский зрение, бюджет от практически таможенных перестала платежей поступило ходить. более